Өлкөдө экинчи улуттук токой инвентаризациясы башталды. Анын максаты республикадагы токойлордун санын тактап, сапатын жакшыртуу. Аны менен катар токойлордун экологиялык абалын, жашын, инвентаризация учурундагы өзгөрүүлөр тууралуу маалымат топто. Дарактардын көлөмүн, бийиктигин алганда Vertex деген аппарат менен иштеп атабыз. Алдагы мындай высокоточный деп коет, орусча айтканда, ошондой болуп эсептелет. Андан сырткары дагы ошол пробный площадьтер түшкөн жерди табууда биз GPS колдонуп атабыз. Ал дагы аябай так инструменттердин катарына кирет. Ошону менен бирге биз ошол пробный площадьтага өлчөө жүргүзүп жатканда өзгөчөлүгү ошондо болот. Рабочий группа, жумушчу топ ошол жерде аткарылган иштердин хронометражы деп койсок болот, ошол планшетте калат. Бул жолу адистер жаңы технология менен аларча коругуна барып, андагы бактарактардын жашын, сапатын, түзүлүшүн изилдешти. Бул инвентаризация иштери өлкө боюнча экинчи жолу жүргүзүлүп жатат. Токойлорду изилдөө эмки жылы аяктайт. Токой инвентаризациялуу жумуштарына кабыл болуп, бүгүн күбө болот отурасыңар. Бул долбоор былтыр 2019 жылы башталган 2,5 жылдык долбоор. Бул долбоордун максаты ушул Кыргызстандагы бүткүл токойлордун баарысын бир калыпта бир убакытта инвентаризациялоо жумуштарын жүргүзүү. Бул деген эмне? Бүт Кыргызстанда токойлордун баарысын ушул багы түрүнө жараша биз баарысын эсептеп бир калыпта ошондой токой боюнча бүт эмелердин баарын чогултуп чыгабыз да. Кошумчаласак, республика боюнча токойлордун 6 түрү бар. Алар жаңгак, карагай, арча, мисте, бадал сымалдар жана жалбырактуу токойлор. Адистер 12 тала тоун, 1000ден ашык тракт жана 3000дей сыналчу аянтты изилдеп чыгышат. Нурай Кайратова, Нурлан Кулуев, СТВ.